Так, добрый день. Саламатсыздар. Ошол түзүлгөн кырдаалга жараша тездетилген түрдө координациялык кеңеш түзүлүшү керек экендиги жөнүндө шайлоого катышкан партиялардын 13-ü ошол шайлоонун жыйынтыктары боюнча өздөрүнүн пикирин билдириши керек эле. Бизгече 11 партия кол койгонбуз, билдирүүгө кол койдук. Ошонун натыйжасында сүйлөшүүлөрдүн натыйжасы менен координациялык кеңеш түзөлдү. Азыркы түзүлгөн кырдаалга саясий баа берүү жана түзүлгөн кырдаалдан чыгып кетүү кандай кылып чыксак болот. Ошонун натыйжасында биз эртеден бери сүйлөшүп, акылдашып, координациялык кеңеш түзүүнү туура көрдүк. Координациялык кеңеш сунуш кылат, өлкө тездетилип, мыйзам талаасына, конституциялык талаасына келүү керек, көчө демократиясын токтотуу керек. Бул эмне сунуш киргизип атабыз? Тездетип, азыр жогорку кеңештин курамында турган жогорку кеңеште чакырылуусу керек, анын жетекчилиги алмашуусу керек. Ошол жогорку кеңеш бүгүн бирден бир легитимдүү орган катарында биз аларга кайрылабыз. Кыргыз эл ишенимине ээ болгон өкмөттүн курамын бекитүүсү керек. Ошондо биз конституциялык талаага киребиз. Ошол түзүлгөн эл ишенимине ээ болгон өкмөт толук бардык жоопкерчиликти мойнуна алыш керек. Мына ошондо гана туура мыйзамдуу жолго түшкөн болобуз. Дорогие коллеги, как вам известно, мы вчера подписали 11 политических партий о создании и в первую очередь о непризнании итогов выборов в Жогорку Кеңеш Кыргызской Республики и решили создать координационный орган, который будет заниматься, обращаться к нашему народу и в парламент Жогорку Кеңеш нынешнего созыва. В первоочередном порядке мы должны пойти в конституционное поле, в правовое поле. Для этого мы призываем всех депутатов действующего состава Жогорку Кеңеша для того, чтобы принять отставку правительства и избрать новое руководство Жогорку Кеңеша Кыргызской Республики и сформировать правительство народного доверия. Потому что единственным легитимным органом остается только правительство, которое будет утвержден через парламент Кыргызской Республики. Мы в первую очередь должны войти в конституционное правовое поле. И наше решение таково, что Координационный совет из 8 политических партий, которые непосредственно принимали участие на прошлых выборах и подписали данное заявление и обращение народу Кыргызстана, и более того, что мы двери оставляем открытыми, все заинтересованные политические силы и общественные организации имеют право присоединяться. И решили вас собрать, об этом заявить. Потому что иного пути нет. Только с помощью силы, с помощью каких-то там других средств невозможно решать вопросы, касающиеся государственного устройства и государственной власти. Спасибо. Что будете делать с чунказатовцами, которые заняли там места в мэрии, в Минздраве и так далее? Считаете ли вы это нарушением? Занимать можно как угодно, но насколько это будет соответствовать. Сегодня с Кыргызской Республикой мировые другие наши, как бы сказать, партнеры, как будут они обращаться к этому? И насколько они будут признавать ту власть, которая будет формироваться исключительно вот таким вот путем. Поэтому мы призываем всех политических сил войти в правовое поле. Мы не должны повторять ошибки 2010 года. Президент Сооронбай Жээнбеков өзүнүн кайрылышын жасады. Ал шайлоонун аты менен бийликти күчүнөн башталууга аракет кылган саясий топтор аракет кылышты, баары менин көзөм önүндө алар дагы мыйзамдык талаап кайтып келиши керек деген жерде азыр саясий ушул топ силер чогулган партиялар болгон келишимге келгенде бийлик менен сүйлөшүп алдыңдарбы? Президенттин пикири боюнча бизге комментарий. Президенттин ал кайрылуусуна менин кабарым жок. Качан кайрылды, эмне үчүн кайрылды? Биз шайлоо башталгандан бери эле кыйкырып атпайбызбы? Мыйзам талаасына келели. Шайлоолорду мыйзамдуу өткөрөлү.
Бүтүндө Кыргызстандагы тополоңдордун баары ушул шайлоолордун мыйзамсыз өткөндүгүнөн кесиптеткен ушундай болуп атат деп кайрылып келгенбиз. Ал кишинин кайрылуусу боюнча кабарым жок экен, себеби биз кечеден бери телевизор эмес, мындай бир тынчыраак отурган мүмкүнчүлүк болбой атат, тынчыраак отурган. Ошондуктан конституциялык талаага кирели деген болсо, кечээ мен кайрылганым тездетип, ушул 16 саясий партиянын жетекчилерин чакырып, столго олтуруп, бир келишимдерди карашыбыз керек, түзүлгөн кырдаалды талкуулашыбыз керек. Мына ушул мыйзамдарды одоно түрдө бузган бардык инсандарды мыйзам талаасында мыйзамдын талабы менен жазаланышы керек деген талапты койгонмун, бирок биздин кайрылууга эч кандай жооп болгон жок алкыштайм. Кто возглавит совет и кто будет вести переговоры с пока еще действующим президентом и остальными властями? Сегодня лидеры 8 политических партий собрались и обсудили этот вопрос. И, знаете, самое неблагодарное дело сегодня за что-то отвечать. И предложили мою кандидатуру и единогласно поддержали. Я, в свою очередь, постараюсь все силы направить для того, чтобы стабилизировать ситуацию и войти в правовую игру. Вы связывались с Суранбаем Живинбеком и Асылбеком Джинбековым? Нет. А они пытались выйти на связь? Не знаю. Ни с кем из вас? Были сообщения, что вчера проводили переговоры Мекинчил, Бутун, Кыргызстан. С кем? С президентом. После того, как сделал свое обращение, со стороны Джейнбекова было предложение, значит, встретиться, но в большом таком составе должны были встретиться сегодня в 11, а потом изменили на 9 часов, но, как вы знаете, эти встречи не состоялись. Что касается пересмотров результатов выборов, ЦИК пока молчит. Вы готовы опять пойти на выборы, либо просто срезать три партии первые? Мы 2 дня назад заявили, что итоги выборов искажены и не признаем итоги выборов. Если что, я за себя отвечаю, свое заявление, политическая партия «Бетон Кыргызстан» готова идти на новые выборы. А остальные? Остальные? Безусловно, если... Все готовы? 11 партий. Партии было 16, какая еще отказалась? Координациялык кеңештин жалпы баарыбыздын чечимибиз болду. Биз эртең жогорку кеңештин бесинчи жыйынын чогултабыз. Жаңы төрага шайлашыбыз керек жана бериш элиминдеги элдик өкмөттү курайбыз. Азыр ошол кворум болот дегенге кандай сиздердин маалымат азыр сүйлөшүңүздөр башка депутаттар менен фракциялар? Эми кворум болот, бул жападан жалгыз бир мыйзамдуу жолу. Биз ал үчүн түнү күнү иштеп азыр депутаттарды чакырып атабыз. Кворум болот деген ишенимдебиз. Суроолор келип жатат, эл кимди эртиш керек, Садыр Жапаров өзүнчө иллюстрация кылабыз деп, жаштар өзүнчө чогулуп атат. Буга кандай карайсыз? Мен азыр айттым, бардык аракеттер мыйзамдын талаасында болуш керек. Элибиздин каалоосу бул абдан жакшы, керемет, жакшы. Каалоо менен де кете берген болсо, мыйзамдаштырууга барышыбыз керек, мыйзам талаасына киришибиз керек. Биз чет өлкөлүк биздин өнөктөштөр менен толук кандуу иштешүүгө баруу үчүн, сүйлөшүүлөргө баруу үчүн мыйзам талаасындагы кандайдыр бир аткаруу бийлиги пайда болушу керек. Адахан Кесамбаевич, можете перечислить, кто сейчас отвечает за какие ведомства? То есть, кто сейчас все-таки ИО генерального прокурора, ИО ГКНБ, кто отвечает за МВД, курирует вопросы? Я абсолютно неведение. А кто знает? Потому что вот таким путем захватывать и начинать управлять какими-то ведомствами, я думаю, что это неправильно. В любом случае, есть парламент по Конституции. Нравится кому-то или не нравится этот парламент, это второй вопрос. Легитимный парламент существует. Полномочия еще не истекли. Вы предлагаете им собраться, да? Мы призываем, чтобы они собрались и утвердили правительство народного доверия, которое станет легитимным исполнительным органом. Сооронбай Жээнбеков призвал там как-то вернуться в правовое поле и так далее. Он для вас еще президент, и вот как вы относитесь к его призывам? Вы спрашиваете в юридическом смысле или в политическом? В юридическом, и в политическом, и в человеческом. Если в политическом смысле, по-моему, единственный из кандидатов, которые баллотировались на пост президента в 2017 году, я открыто заявил всем вам, что я не признаю итоги выборов президента. А если в политическом смысле вы говорите,
какие бы силы ни были, сегодня должны решать вопрос именно о легитимизации новой власти. Сізді Қырғызстанда қош билік түзіліп қалған жоқ қой? Кимменен ким? Сіздер координациялық кеңестерде сұрақтарыңызды қойған, алдымен президент Сооронбай Жээнбеков сіздерді саяси мыйзамдық талаға келуге шақыруда да? Мыйзамдық талаға келуіні біз бірінші шақырудамыз. Мыйзамдық талаға келу керек. Шайлоонун өзү мыйзамдық талаада өтөсү керек. Мына кече аянтта жыйналып элдин талабын коюп атканда заматта ошол 16 партиянын жетекчилери менен жыйналып олтуруп кандай маселелер бар экенин чечип ошол жерде биз далилдерди көрсөткөн болсок ошого макул болуп токтотуп койгондо Кыргызстан бүгүнкү тийбейт. Биз бул жерде турган партиянын жетекчилери азыр сүйлөштүк. Эч кандай бөлүнүп жарылууга жол берилбейт. Сапар Джумакадырович, можно вам вопрос? Как вы оцениваете все происходящее? Вот здесь очень важно отметить следующее. Сейчас представители политических партий, как отметил Адахан Кесамбаевич, пришли к такому очень правильному, единому мнению о том, что мы должны пойти именно в таком легитимном поле. Это очень важно. Не нарушить законодательство страны, поскольку это является основой всего. И здесь также необходимо отметить, что сегодня представители политических партий, они не делят портфели. Сегодня речь об этом не стоит. Сегодня мы говорим о том, чтобы восстановить полностью функционирующее правительство, чтобы это правительство было восстановлено четко в легитимном поле. Мы должны отработать все наши действия в строгом соответствии с Конституцией и вести, соответственно, переговоры с нашими партнерами. Это очень важно, очень важно. И поэтому мы хотим призвать всех кыргызстанцев, представителей политических партий, о том, что сегодня нельзя делить портфели, нельзя думать о абсолютной власти или еще о чем-то, о каких-то благах. Сегодня речь идет о будущем нашей страны. Вот сегодня все, каждый, вот уважаемые здесь стоят политики известные, каждый из уважаемых наших руководителей партии, они об этом четко отметили. О том, что сегодня вопрос стоит о нашей государственности, о нашей стране, о дальнейшем развитии. И надо откровенно сказать о том, что экономику очень сильно запустили, экономику страны. Сейчас нужно принять необходимые, такие очень важные меры для того, чтобы восстановить экономику. У нас есть проблема с пандемией, вот идет следующая волна. Надо нам всем объединиться, поэтому мы призываем всех объединиться и призываем остальные политические партии присоединиться к этой инициативе. Спасибо. Адахан Кесамбаевич, скажите, пожалуйста, как вы оцениваете ситуацию сейчас в стране в связи с тем, что во всех структурах уже назначается своих представителей? К сожалению, знаете, я об этом очень, наверное, однозначно подчеркнул, что таким путем мы не должны идти. Перед мировым сообществом мы должны показать себя цивилизованным государством, цивилизованным народом. Маленькие и большие назначения не имеют значения, они должны исключительно в правовом поле. Вот сейчас Сапар Джумакадырович подчеркнул, я еще раз хочу усилить, заострить ваше внимание. Координационный совет категорически не занимается дележом портфелей. Абсолютно этим не занимается. Для нас сегодня главное, чтобы страна пошла в правовое поле. Самая главная задача, кто станет премьером завтра, кто станет спикером, кто станет каким-то там министром или руководителем ведомства, это не важно. Сегодня должны успокоиться, сегодня должны народ абсолютно безопасно выходить на улицу и продолжать жизнь. Наша главная задача сегодня, я еще раз говорю, абсолютно полная ответственность заявляю, что никто не рвется во власть. Но это самое тем не менее, вы же видите сейчас, что происходит? Мы видим, мы слышим. Что вы предпринимаете, чтобы решить этот вопрос? Да, поэтому создан координационный совет. Вы пойдете сейчас на площадь успокаивать митингующих? Их там немало. Вы знаете, если каждая политическая партия, которая набрали не меньшее количество, скажем, чем иные другие политические партии, и каждая партия будет выдвигать свои требования, начнется баханалия.
И эти вопросы мы должны решать именно за столом. Не на улице, не на площади. Эти вопросы не решаются. Потому что, дорогие друзья, чтобы на нас посмотрели наши партнеры зарубежные, как на цивилизованного государства, мы должны сесть. Кто-то мне не нравится, кто-то не нравится. Сегодня вопрос не об этом. Сегодня надо консолидировать все политические силы и двигаться. А вам удалось ли вообще, вот, почему сюда не были приглашены Микенчик с Джапаровым и Джонказат с Джипутеевым? И в рамках Координационного совета ведется ли какой-нибудь диалог? Ответьте на первый вопрос, а потом на второй, девушка. Безусловно. Тем более мы говорим, что двери остаются открытыми. Мы приглашали. Вчера как раз, когда мы подписывали вот это известное заявление о непризнании итогов выборов, мы были вместе и едины. Өмірбек Тоқтоғлиевич, сізге де слово береді. Неше елдің қатарынан бұралған жоқпыз. Бұл бойынша не айтасыз? Эми кечээкү болгон окуя боюнча айтып кетким келет. Биздин улуу урматтуу кыргыз элим билет, мен болсо шайлоонун алдында элге кайрылган. Мен эч качан позициямды өзгөрткөн эмесмин. Биздин партиябыздын аркасында мен турган, партиябыз чыккандын баарын мен көрүп турган, барлык болуп аткан нерселердин баардыгын партия баштары менен бирге аралашып турган, ошонун негизинде уюштуруу иштери боюнча, башка иштер боюнча баардын аркасында мен жана менин командам турган. Мен болсо Сооронбай Жээнбековдун кайрылуусу боюнча айтып кетким келет. Жанагы укуктук жолго түшөбүз деген боюнча. Мына кечээ митинг болуп атканда баардыгын көрдүк телевизордо. Барып туруп, ошо митинг болуп атканда тынч эл өтүшүп атканда, жашынакай маанайда өтүшүп атканда, эл артисттери келип ырдап атканда, ошо арасында провокаторлор чыгып, ак үйдүн барып туруп баратозун тепти атайын. Ошодон кийин анан кийин жанагы органдар анан кийин күч колдоно баштады. Мыйзамды биринчи өзү бузду, бул кечөөнү болду. А эң негизгиси шайлоодо мыйзамды Матраимовго жана өзүнүн партиясына болбогондой эбегейсиз бузуу менен 45 мандаттан 90 мандат алам деди. Ошон үчүн эл чыгып кетти. Ошон үчүн наразычылыктар пайда болду. Акча алган адамдар эч качан чыкпайт. Чыныгы күйгөн адамдар чыкты мына кечээ. Бүгүн да мына ошо аянтта ошол адамдар турат. Эң негизгиси бүгүнкү мына биздин саясий кеңештин түзгөнү бул болсо мыйзамдуу жолго түшүшүбүз керек. Тигини базып алып, аны базып алып туруп, Кыргызстан мындайча айтканда өз менен өзү жашабайт, баары дүйнө жүзү карап атат. Мамлекетибиз үлгү болуш керек. Азыр болсо ошону тез арада токтотушубуз керек. Парламент чогулуп туруп, өкмөттү түзүш керек. Мыйзам жолуна түшүп алып туруп, анан кийин ошол кадамдарды башташыбыз керек. Ансыз алда кадам болбойт, артка кетебиз. Президент менен жолуктуңарызда эмне деп чечтиңер? Президент менен жолугушуу болгон жок. Бүгүн ал кишинин кайда экенин да билбейбиз. Эгерде дагы бир жолу айтабыз, азыркы түзүлгөн кырдаалды жөнгө салуу боюнча сүйлөшүүлөргө же кандайдыр бир жолго баруу керек болгон болсо, координациялык кеңеш баардык күч аракетин жумшат. Бизге бүгүн тынчтык. Руслан Казакбаевич, Алтынбек Турдубаевич, Жанар, вы как действующие депутаты вообще обсуждали сбор Джугурту-Кенеша? Что вы вообще удалось связаться с действующим спикером, с вице-спикерами, которые как бы не совсем в партии? Ну, сейчас, как Алтынбек Кенесбаевич сказал, наш вот мой созданный координационный совет, мы призываем Джугурту-Кенеш, легитимный наш законодательный орган, собраться и обсудить ситуацию, политическую ситуацию здесь сейчас в стране и все вернуть в конституционное правовое поле. Со своими коллегами, конечно же, мы различных фракций, здесь лидеры партии стоят. Я как депутат Джугурту-Кенеша, мы связываемся и призываем, чтобы очень в ближайшее время собраться и обсудить эти все вопросы. Спикер выходил на связь вообще с вами? Нет. Ни с кем? Вы пытались с ним связаться? Да, я пытался, но я еще не сумел связаться. Алтынбек Турдубаевич, у вас? Я телефон не знаю. Серьезно? Джанар, а вы? Уважаемые друзья, давайте сейчас
Вопросов много. Вопросов много, подождите, нет. Завтра будет другой список. Не уходите. Сколько партий в Конституционном совете? Можно я отвечу на вопрос? Выходили вы на связь со спикером? Да. Да. Уважаемые журналисты, мы вчера, когда был митинг, перед штурмом мы старались выходить на премьер-министра, на спикера, на президента, на переговоры, но, к сожалению, к нам никто не вышел, и никаких связей не было. Вице-спикеры тоже потерялись, да, я так понимаю? А сейчас с нынешним президентом, что будет с нынешним президентом, ответьте, пожалуйста. Тут спрашивают, что вы собираетесь делать, чтобы не допустить побега Джеймбекова и его компании, чтобы их судили в нашей стране? Во-первых, для того, чтобы решать такие вопросы организационного, хозяйственного, экономического характера, мы должны формировать легитимное правительство. Координационный совет берет в первую очередь на себя, чтобы сначала сразу формировать правительство народного доверия, которое будет выполнять все конституционные полномочия, которые есть у нас по Конституции. Вы сегодня выйдете к народу или нет? Потому что очень много подписчиков, которые смотрят эфир, спрашивают, выйдете вы ли сегодня на площадь? Еще где-то будет выступление живое для того, чтобы не просто в интернете было, а именно живое общение с людьми, которые на площади. Я лично вчера выходил, потому что ответа не было. Я разговаривал, я общался, и свое мнение мы вчера выразили. И точно так же здесь все политические партии вчера на митинге на площади выражали свои позиции. Сегодня? Предложения. Сегодня вы выйдете? Сегодня как можно дело надо людей собрать за стол переговоров. Вы знаете, ночь должна пройти тихо, спокойно, потому что очень многие наши горожане сильно волнуются за свое завтрашнее. Президент Атамбаев мындан артық тағдырын қандай елестетесіз? Ал жаза мөлшерін өтеуі деген сұрақ қойып жатыр. Сіздің жеке пікіріңіз қандай? Мен ойлаймын, эми осы барды мыйзамды чечиш керек. Мыйзамды берип болгондон кийин калыс сот түзүлүш керек. Калыс сот карап чыгыш керек. Ачык сот болуш керек. Анан кийин мен ойлойм, мыйзамды жолу чечиш керек. Мыйзамды Тағырақ айтмаса. Тағырақ айтканда кандай рычаг бар? Неміз керек? Эми биринчи кадр болсо бул маселени чын айтканда биз болсо мындай буга кайрылып биз болсо буну ойлогон жокпуз. Себеп дегенде азыр көчөдө жүргөн элди токтотуш керек. Азыр бирөөдү кандай кылабыз, аны кандай кылабыз деген маселе эмес. Азыр көчөдө жүргөн элди токтотуп, укуктуу түзүлгөн өкмөт түзүш керек. Анан ишке кириш керек. Сіз саясатқа қайтып келдіңіз бе, келген жоқсыз ба? Эми элибиз ушундай болуп турганда, мен конечно сөзсүз кайтып келем. Мен айтпадым беле, элим ушундай кыйналып турган кезде мен сөзсүз түрдө карап турбайм деп. Кайдыр болбойм, мен карап турбайм. Кандай түшүнөсүңөр? Мисалы, кечээ күнү биздин партия элди алып чыкканда, партиябыздар шайлоого катышканда, балам сыртта турду ишенесиңер. Сөзсүз жардам берди. Мен аралаштым, колман берди. Туура мен партиямды жетектеп чыккан жокмун. Құдай көрсе, ең аз көрөз. Өлкөдөгү абалга силер баарлар ушул жерде турган баарлар жооптусуңар бейби? Жок. Ал жөнүндө маселе жок. Жоопкерчиликти биз мойнуна ала турган өкмөттү курайлы деп атабыз. Тездетип. Кимдир бирөө баштоо керек. Ошого киргизишибиз керек. Биз эгер мойнубузга алабыз дегенде бизде кандай легитимдүүлүк, бизде кандай полномочия бар? Конституциялыкта, мыйзамдыкта кандай жок. Бул эгер кааласаңыздар, мамлекеттин, элдин келечегине кайдыгер карабаган саясий күчтөр топтолуп ушул жолун көрсөтүп атабыз. 2010-жылда ушундай жолду көрсөткөнбүз. Легитимизация кылыш керек. Баягындай балык убактылуу андай-мындай деген нерсе болбош керек. Жогорку кеңеш барбы? Конституция боюнча өкмөттү курай алабы? Курасын дагы, андан ары карай жоопкерчиликти тартыш керек. Кошумча болсо, Навреке суроодон маанилүү. Кечээ митинг болуп атканда урматтуу журналисттер катыштыңар. Саат 8-ге чейин биз бийликке убакыт бергенбиз. Анын ичинде президентке саат 8-де митингчилерге чыгып жооп бериңиздер. Саат 8-де жооп берген жок. Ошол жерде баарыбыз чыкты, расмий билдирди. 8 болду, бийлик жооп берген жок. Мына ушул таптан баштап жоопкерчилик бийликтин мойнунда жана президенттин мойнунда деп расмий билдиргенбиз. Мына ошондон баштап бүгүнкү болгон баардык башалагандык бийликтин жоопкерчилигинде. Садыр Жапаров менен сүйлөшүү болдубу? Болду. Элдин толкуну менен бир топ саясатчылар азыр эркиндикке чыгып калбадыбы? Анан ошолордун укуктарын калыбына келтирүү, баягы легитимдештирүү, сиздердин ишиңиздерге азыркы
катышабы бар? Биздин Алардын укуктарын колуна келтирүү биздин кандай? ишибизге кирбейт. Эгер адилеттүү сот болсо, мына ошол жалгыз эле жанакы саясий кайсы бир ишмерлер эмес, каралган бардык маселелерди карап чыгуу керек. Азыркы учурда сиздердин баягы правовой поле чыгып деп атпайсыздарбы? Ошол түзүү иштер, процесстерине катышабы бар? Кимдер? Алыктан чыккан саясатчылар. Сөзсүз түрдө себеби алар жаран, Кыргыз мамлекетинин жарандары. Кыргыз мамлекетинин жарандарынын конституциялык укугу кандай болсо, алар дал ошондой катышат. Туугандар, азырча ар бир мүнөт мененче кымбат болуш үчүн артыкы суроо жаңы түзүлө турган өкмөттө жаштардан курайсыздарбы же мурдакыларга кайра очереддешип келесиздерби? Жашына да, карысына да, кайсы партиядан экенине да карабайбыз. Бизге бүгүн мондай бир адис адамдар керек. Мурдакыларына келет демек. Тажрыйбалуу инсандар керек. Биз жанакы ушул күнгө эмне үчүн келип отурабыз? Бул мага караштуу кишилер болуш керек дегендин кесепетинен ушул күнгө келип атабыз. Кайра кетменди тебелебеш керек. Башка таяк жей бербеш керек. Кайдан болсо ошондон болсун, мамлекеттин элдин кызыкчылыгы үчүн иштөөгө даяр болгон жигиттерибиз, кыздарыбыз болсо, ошолордон куралыш. Жаштардан чыкса бересиздерби? Урматтуу журналисттер, азыр бардык саясатчылардын негизги максаты жоопкерчиликтүү, акыл эстүү. 2-3 гана маселе болушу керек. Бул бийлик бөлүү эмес. Бул кайсы бир келечектеги маселе эмес. Азыркы күндөгү эң актуалдуу маселе бул жарандардын коопсуздугу жана өлкөдө стабилдүүлүктү алып келүү. Ошол үчүн эмне Биринчиси, мынакей азыр ушунча адамдар чогулду, эң биринчи чоңураак коалиция ушул болду. Башка саясатчылар келсе, алар дагы кошулуп, колубуздан келишинче чоңураак коалиция түзүп, бардык саясатчылардын башын бириктирип, өлкөнү стабилдүүлүккө алып келет. Мына жигитке жооп берип коеюн. Азыр биз ушул түз жол менен, туура жол менен кеткен болсок, парламент чогулуп, өкмөттү түптөгөн болсо, убактыбыз 1 ай, 2 ай убакыт шайлоого чейин. Биз ал составты сөзсүз таза жаңы жаштардан курайбыз. Ошол парламент ичинде депутат катары менен сиздерге айтып атам. А те, кто провозгласил себя уже главой того или его нового министерства или ведомства, они останутся или они уйдут? Вы знаете, они уйдут, все уйдут. Мы даже об этом никакой информации не владеем. Сегодня мен каглайым касиеттүү кыргыз калкыма кайрылып кетким келет. Жерлерде, райондордо, шаарларда, областтарды басып алуулар, анан кандайдыр бир мыйзамсыз аракеттер болуп атат. Баарыбыздарды тынчтанууга чакырабыз. Тынчтанууга чакырабыз, өлкөбүз бир, тагдырыбыз бир. Эртең баардыгыбыз бири-бирибиздин алдыбызда мында уят болбой турган деңгээлде болуш керек. Маданияттуулукка, мыйзамдуулукка, ыймандуулукка чакырып кетебиз. Рахмат. Эмиштейбиз. Ошону азыр баштасак митингчилер деген чыгарылат деп атышат да, ошол жакта отурган адамдар. Ошол жака тезирээк аракет кылбасаңар болбойт. Эми ишеним өкмөт. Аракет кылып мезгилине жараша.